Халкымдан, эли журтумдан ошо жардамыңарды аябагыла. Ушу көзүмдүн жашын төгүп төгүп неме кылып, ошол жерге ар жума сайын барып аттым. Мынантип эми сүйүнчүлүктө мынантип отурамын. Бул оору ушундай экен, адамды ич ичинен жей берет экен да. Бул жашоодон үмүт үзүлүп калат экен. Сиздердин жардамыңыздарга муктаж болгон Байболсун. Мен азыркы күндө, кудай буйруса, жакшы, баары, ден соолугум жакшы, ден соолугуман бир неме жок, жалоб жок, буюрса, жакшы. Карарган түндүн артында агарган таң бар, ар бир кыйынчылыктын артында жакшылык бар, жылмаюу тартуулаган кубаныч бар дегеним. Мекендешибиз Байболсун мындан 2 жыл мурун боор оорусу менен жабыркап, биздин «Кайрымдуу бол» фондуна кайрылган эле. Аттиң, ошондогу эненин көз жашы, Байболсундун үмүттүү көз карашы, ошол учурдагы абалын көргөн коомчулук деле жардам берүүгө мажбур болсо керек. Биздин айтайын дегенибиз, мына ушундай оору, дарт, илдет, бул жабышкан бир илдет экен. Эми ушундан арылуу үчүн бир үй бүлөнүн, бир ата эненин же бир туугандардын алы жете тургандай эмес болуп жатат. Баланын билеги ооруса, эненин жүрөгү ооруйт демекчи, Байболсундун апасы буга чейин кайгыдан көз жашы тыйылбай, ар бир күнүн азап менен өткөрсө, ал эми азыр эне жүрөгү болуп көрбөгөндөй кубанып, ыйлагысы келип турганы сезилип турат. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу достор! Мен бүгүн мынакей биздин Ордолуу Ош жергесин кыдырып жүрөм. Кудай буюрса, азыр ушул кыдырып, ушул апалардын, энелердин убагындагы кайрылган кайгы көз жашы бүгүн кубанычка айланып, жүздөрүнөн жылмаюуну көрүп, сүйүнүп жүрөм. Себеби баягы чыныгы, негизги ушул жакшылык кылып, анан ушул жакшылыктан ырахат алып, жүздөгү жылмаюулар, мынакей мондай тырмактай кыргыздын уул кыздары ушундай бир ата мээримине зарыгып калбасын деп убагында чакырык кылганбыз сиздерге. Бирок ошол чакырыктарыбызга кайдыгер карабай, кол сунганыңыздардын жыйынтыгы бир үй бүлөнүн шамы өчпөй, мына минтип эне боорунда баласын кызып, неберелеринин жанында отуруп, бир жакшынакай өмүрдү улуусуна чоң салым коштуңуздар. Биринчи кудайга рахматыбызды айтабыз, экинчи кол сунган сиздерге рахмат. Кудай буюрса, анан мына, энеке, айтсаңыз, мен азыр сиздерди чындыгында мындай жүрөгүмдөн сүйүнүп турам. Себеби баягы врачтар обход кылат го кыдырып, мен да обход кылып, мынакей кабар алып, мына бир туугандарыбыздан кабар алайлы деп келип отурам сизге. Рахмат. Бүгүнкү күндөгү сиздин эмеден бөлүшүп коюңуз сүйүнүчтү. Рахмат, балам, куш келипсиң. Мына 2 жылга айланып атат. Ушу 2 жылда дагы ушинтип кабар алып келипсиң, балам, рахмат сага. Куш келипсиң, балам, алла ыраазы болсун сенен дагы. Ошо рахмат ушу элиме, журтума, калайык калкыма. Ушинтип баардыгы ушу баламдыка, баардыгы ушу элдин батасы менен, журттун батасы менен. Ушу алла таала биринчи ушу балама ушул өмүрдү белек кылды. Ушу белеги ушу чын болсун, узакка сүйүнсүн. Мындан буяка дагы ушу баламдын ден соолугун берсин. Ушу кол сунгандарга баардыгына чоң чоң рахмат. Элиме, журтума, калайык калкыма, ушу талаада жүргөн балдарга айрыкча. Ошолор дагы ушу аягы менен турушту. Анан улардын деле тирүүлүгү бар, немелери бар, ошо акчалары эсептелүү болот. Талаада жүрсө деле ошодон бөлүшүп бөлүшүп, ушу балама тынбай тынбай неме кылып, акчаларды салып турушту. Ошо чет мамлекеттеги балдар, ошо Казакстан, бул Россиядагы балдардын бүт немелерге алла ыраазы болсун, ден соолуктарын берсин. Анан ушу мына өзүбүздүн айыл өкмөттөргө, кайын журттарыма, кайын журттарым болсо аягы менен турушту. Ошо абысындарыма. Баардыгына рахмат, бир туугандарыма. Анан ушу Мырзарыктын айыл өкмөттөрү, ушу Мырзарыктын жаштарына, баардыгына Алла ыраазы болсун. Мынантип маңдайымда балам жаркырап жайнап ушу. Анан ушу жумага чыгып аттык. Ушу жумадагы берген инсандарга дагы баардыгына Алла ыраазы болсун. Ушу көзүмдүн жашын төгүп төгүп неме кылып, ушул жерге ар жума сайын барып аттым. Мынантип эми сүйүнчүлүктө мынантип отурамын. Ушу жумадагыларга эми баардыгына, ушу кол сунгандардын баардыгына Алла ыраазы болсун. Ушинтип рахмат. Мына мынантип боожурап, бала чакаларым менен мынантип чогулушуп, неберелеримди жаныма алып келип алдым. Азыр чогуу неме болуп, семья болуп жашап атышат. Ушу балдарымдын дагы, неберелеримдин дагы өмүрлөрү узак болсун, ден соолуктары чың болсун, ата энелери менен болсун, өздөрү менен өздөрү болсун. Ушу балдарым оорубасын, ар панданын балдары оорубасын. Рахмат, балам, сага дагы Алла ыраазы болсун. Ушу атыңа затың жарашып берген экен Алла сага. Ошонуңду ошо узак узак өмүр бою ошо атыңа затың жарашып, ушу элге керегиң тийип, ушинтип жүрө бергин, балам. Рахмат сага. Азыркы тапта бул үй бүлөдө өтө чоң кубанычтын сааттары, мүнөттөрү тегеренип турган учуру. Мекендешибиз Байболсун илдетин жеңип, балдарынын жанында, үй бүлөсүнүн кучагында, апасынын маңдайында бактылуу өмүр сүрүп жаткан учуру. Үй бүлөбүз менен бажырайып, жакшы бир неме, семьяны түтүн булатып атабыз азыр. Буга себепкер мына бир сиздерсиздер. Ошо өзүңүздөрдүн ырыскыңыздардан кичине болсо дагы, аздыр көптүр бөлүп, ушул бизге себепкер болуп калдыңыздар да. Бул бир семьянын күчү жетпеген нерсе экен да. Ошон үчүн биз кайрылганбыз. Эми ошонун немеси, үзүрү ушул биз сиздер катары жашап атабыз азыр. Ошол сиздерге терең ыраазычылык. Бүт мына Өзгөн район, Мырза Арык айылындагы бүт мына жаштар, Москвадагы, айрыкча Москвадагы айылдагы жаштар, мына абаларым, жердештерим, бүт мага кол сунган, жардам берген кыргыз элинин баардыгына терең ыраазычылык билдирем. Бул ыраазычылыгымды сөз менен айтып жеткире албайм. Мен сиздерге абдан ыраазымын. Ушу семьямдын атынан, апамдын атынан, бүт бир туугандарымдын атынан ыраазычылык билдирем. Рахмат сиздерге.